Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы жылкы сүйүүчүлөр. Бул чыгарылышта сиздерге, туугандар, бир Чапалактын Кеңеш айылынан Ыктыярдын ушул жерде атын тартып көрсөтүп беребиз. Бул чоң ат бүгүнкү чыгарылышта эфирге чыгат. Маалыматты айтабыз, туугандар. Атты кандай экенин азыр сиздерге так даана көрсөтүп берейин, туугандар. Анда эмесе биз менен чогуу туруңуздар, атты көрөлү, кандай ат экенин Ыктыярдын өзүнөн сурайлы. Биз баштадык. Ыктыяр, ассалому алейкум! Ке, досум, амансыңбы, тынчпы? Жакшы. Ден соолук кандай, Ыктыяр? Бул көрсөтүүдө чоң ат чыгат экен, Ыктыяр. Бир маалыматты кеңири кылып айтып бербейсиңби биздин көрүүчүлөргө? Эмне деген ат, кандай ат? Камер, бул Россия. Россия жылкысы. Жаңасы төртөөнү бир сайды да. Уже азуулар сайып чыкты азуу, э? Мага келгенде мына эко эми сайган эле. Токточу, мындай көрөлү. Так. Биягындагы сал бөртүп коюптур үстүчү. Үстүн бөртүп тур, а? Чыга элек, бөртүп коюптур. Үстү сал көрүнбөйт го, үстү. Ооба, үстү чыга элек экен. Алды сайыптыр. Бул кандай породада жылкы, Ыктыяр? Бул менимче першеронунан барбы, эңилен бар. Карындашкан да. Бирок жаныбар бою бийик экен, а? Бой чоң, а. Бою чоң экен. Сага салыштырганда канча? 75 дегенде 75 чыкпаса, 70 плюс, э. 70ине гарантиясы бар. 70 гарантия бар. А, Плюс аны чоң да. 70 плюс. Туяктары жеңил туякпы, Ыктыяр? Жеңил туяк, а. Жеңил туяк. Качып кетти. Ошо сүдүрүп атат да бул жаныбар. Бул жаңы үйрөтүлгөнбү же мингиби, кандай? Неме? Бул турган. А, турган атпы? Турган аттан. А. Улак, тулак, эчтеке көрө элек бул. Эчтеке көрө элек. Таза бойдон. Таза. А, дени дагы таза. Полный таза. Жеп, Жеп ичкендери туяктары полный. Уже така көрүп тур, а? А, Така така. көргөн. Азыр аттын бир мүчөлөрүн силерге көрсөтөйүн. Мына жака бастырчы. Чудачы. Чу, чу, чу. А. Мына. Кетти сүдүрөп дагы. Мына, достор, Ыктыяр бир жолу бул атты минип чыгайын деди окшойт. Токуп, бир жолу даяр кылып, мына, туугандар. Чыкты. Ыктыяр, бул аттын кайман аты кандай? Кличка. Аты кличка Барон. Барон коюп койдум. Себеби ат чоң экен. Чоң. А. А, өңү дагы барон өңдү. Жаныбар, мына, туугандар, турушун караңыздар. Бул өтө тааки окшойт, а? Кыйкырып кыйкырып турат экен. А, келечекте торпок улактын аты да, а? Тарбиялап койсо. Тарбиялап, багып, мээнет кылыш керек да. А, мээнет кылып койсо, аттын сыны жакшы экен, туруштары. Эми арка алды. Аяк буягын жасап атыр. Мына, достор, болгонун болгондой эле көргөзүпсүң да, а? Турушу. Барон. Күчтүү ат, э, жүгөнчө сүдүрөп тартат ортасынан. Ошо тартканына карабай атат бул ат. Дени таза экен. Дени таза, а. Туяктары таптаза. Таза, полный. Бир азыр мындай жеңилдейин кыска көрүп койсок болобу? Ооба, кыска көрсөтүп кой. Кыска кыска көрүп коелу, а? Бастыра берчи. Мына, достор, баскандары. А. Көп кыйнабай эле коелу. Аттын, туугандар, чуркаган аз мазында көргөзүп койдук. Барон келатат, барон. Бул аттын эми Жеңилдиги жакшы. Жакшы экен эмеси, жеңилдигичи. Аттайын тасынан кат турат. Жок, көп кыйнабай эле коелу. Турушу ушу. Жеп ичкени жакшы, а? Жеп ичкенине жооп, э. Жеп ичкенине жооп. Жооп. Анан оягы Алладан, өмүрү. Өмүрү Алладан, тарбиясын адамдан деген. Оягы эми пешене. Пешене. Жакшы. Кудай кааласа. Жакшы ниет кылып алып карап койсо, а? Ооба. Мына, туугандар, барондун баасы сыр эмеспи, Ыктыяр? Сыр коюлбайт. Сыр коюлбайт, а? Канча баасы? Баасын эми замир мындай келиштирип эле коюп коет окшойбуз эми, сураганына карап эле. 5000 доллар сурашты эле. Бербей аттым. Эми өзүң көрүп атасың, стройка баштап алдым. Стройка, уже кыш тартып түшүрүп коесуң. Эми кичине берсе, беребиз. 5000ге бербедиң, кыскасын айтканда. Бербедик эми. Бербедик эми, келгенине эми каралат дегендей да. Сураганга бербегенге бер десечи. Аз-маз кошот эми. Аз-маз кошот, э? Турат да. Берип турат эми ол. Калган анан еще мене кичине подарка бар. А эмне подарок? Заказной жуган тиктирип койгон элем. Да, ушуга атайын жүгөн барбы, а? Көрсөтүп койгон элем. Куюшканы менен бар. Куюшкан жүгөн подарка. Карабы? Кара. Кара. Баягында күмүштөн, Жылтырактан. жылтырактан басылган. А онда ким алсам жыргайт экен анда, а? Ооба, ошо подарка менен. Ол эми Подарка менен. Алиги подарка деп аттын ценасын көтөрүп коюш эмес. Жөн гана чын жүрөктөн. Чын жүрөктөн. От души, душа. Душадан деген. Түшүнүктүү, мына, туугандар. 5000 доллар плюс, туугандар, жүгөн. Мээнет керек экен, туугандар. Кимге мээнет кылып алган болсо, туугандар, буюрсун ушул Барон деген ат. Жакшы. Жүгөндүбү? Майли, көрсөтүп коелу, а? Атты байлап коелу. Мына, достор, жанагы айтылып аткан подарка деген ушу. Бул кандай, кожаданбы? Кайыштан. Кайыштан экен, а? Чылбыр жүгөн. Мына, туугандар. Подарка. А мына неме, куюшканы да? Куюшканы. Достор, көрүңүздөр. Андыктан, туугандар, Ыктыярдын номери экранга жазып койдум. Баронду баалаңыздар, жүгөндү подаркага алыңыздар. Соодаңа береке болсун, Ыктыяр. Болуптур, рахмат сага. Ишиңе ийгилик.